Sizdin den soолугуңуз ал үчүн маселе эмес. Ойлоп да койбойт. Маселе сиздин жүрөк чөнтөгүңүздөгү акчаңызды алып, өзүнүн капчыгына салып алыш болду. Ошол үчүн сизди коркутат. Бүгүн бүткүл дүйнөлүктөр издеп жүргөн адилеттүүлүк жашоо ушул экен. Адамдар дин мээнети башталганда бул дүйнөдөгү адамдар жалпарга 4 түрдө жашап өткөрөт. Ошондон бүгүн дагы биздин коомубузда 4 түрдө адам жашап жатат. Кээ биркилер башкалардын ийгилиги үчүн өзү мал жан убактысын берип, пикир кылып, дин мээнетин кылып, адамдарга жакшы насаат айтып, урушкандарды жараштырып жатат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. تحمل بلال بن رباح المؤذن رضي الله تعالى عنه الشدائد. أخرج الإمام أحمد رحمة الله عليه عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: أول من أظهر الإسلام 7 رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمار وأمية عمار وأمه سمية وصهيب وبلال والمقداد رضي الله تعالى عنهم أجمعين. Abdullah ibn Mas'ud radıyallahu anh aytat: İslamды ачыкка чыгарган, исламга киргендигини жар салган алгачкы адамдар жетөө болгон. Биринчиси пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Абу Бакир, Аммар жана Аммар радıyallahu анхунун энеси Сумайя жана Сухайб, Билал, Миqdad радıyallahu анхундар эле. فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم فمنعه الله بعمه. Müşrikler буларды кыжаалат кылып кыйнап баштаганда Пайгамбар алейхиссалату вассаламга кол сала албадылар, атасынын бир тууганы Абу Талибтин себебинен. وأما أبو بكر فمنعه الله بقومه. Алеми Аллах Таала Абу Бакр радıyallahu анху сактап койду коому менен. Абу Бакр радıyallahu анхунун коому кадырлуу болчу. Ошол кадырлуу болгондуктан эгер биз Абу Бакирди капа кылсак, анда коому бизди капа кылат деп тийишпеди. وأما سائرهم فأخذهم المشركون فألبسوهم أدرع الحديد وصهروهم في الشمس. Алеми калгандарыны мушриктер кармап алып, темир кийимдерди кийгизип, күндүн ысыктыгына таштап, түрдүү азаптарды таттырды. Түрдүү азаптарга дуучар кылды. Ошондуктан ушул адамдардын бардыгы кыйынчылыктарга, азаптарга дуучар болду. Ошондой эле эң кыйынчылык ар бир өзүнчө кыйынчылык тартып жатты. Ошолордун бирөөсү Билал радıyallahu анхунун кыйынчылыгын айтат. Билал радıyallahu анху кулу болчу мушриктердин. Кану юаззабунаху би рамзаи Мекке. Меккенин кум талаасына алып чыгып алып, жазкы ысыкта, күн ысык мезгилинде азаптайт эле. Юсикуна захраху бир рамза. Баягы майда кумга жаткызып, артыны күйгүзөйт эле, күйгүзөт болчу. Ликей юшрик, динден кайтсын деп. Ошол убакта фаякулу ахад, жалгыз деп тура берет. Алар айтат эле, ширк келтир десе жок, жалгыз Аллах ахад деп олтура берет эле. Фаямуру бихи Варака ибн Науфал деген бар эле. Ошол Варакалар Билал радıyallahu anh жанынан өтөт эле. Ва хуа юаззаб, азапталып жаткан. Ва хуа якул ахад, фаякулу ахад. Билал радıyallahu anh азапталып жатканда ахад, Аллах жалгыз деп уруп жатса дагы, күнгө күйгүзүп жатса дагы, ысыган ташты курсагына басып жатса дагы ахад десе, Варака ибн Науфал айтат эле, туура айтасың, Аллах жалгыз деп дем берип өтөт эле. Аллаху я Билал, о Аллахым, Билалга жардам берчи деп Аллахка кайрылат эле. Варака ибн Науфал бул Хадича энебиздин тайкелеринен болот эле. Хадича энебиздин туугандарынан болот эле, бирок мусулман болуп пайгамбардан дерсиген эмес, бирок динди түшүнгөндүктөн, жөөттөрдүн китептерин билгендиктен пайгамбарды пайгамбар деп тааныйт эле, бирок ээрчип ыйман келтирген кеткен эмес. Кээ бир алымдар айтат, ыйман келтирген деп. Себеби пайгамбар алейхисалам ал кайтыш болгондон кийин айтат да, мен түш көрдүм, түшүмдө аппак кийим кийип жүрүптүр дегенде анда жаннатта депчи. Ошондуктан ошол Варака ибн Науфал жанынан өтөт эле дагы, Аллахумма я Билал, Аллахым о Билалга жардам берчи деп өтөт эле.
Summa yuqbilu Waraqat ibn Nawfal ala Umayyah ibn Khalaf. Umayyah ibn Khalafga qayrilib aytadilar. Wa huwa yasna'u zalika bi Bilal. Bilal shunchalik azobda o'tganini aytadilar. Ahlifu billah, Allah menen ant içemin. Eğer bunu uşinti urup azapta öldürsöңөр, anda men bunun kabırını, bunun ölgön jerini adamlar hurmatтай turgan жерге айландырып, adamlar kelip sıylay turgan жер кылам дейт. Неге десе, адамдар Allah үчүн азапталып ölgön жерде мен ушул жерди sıйлап, урматтуу кылып жүргөрөм деп айтат эле. Ошентип күндөр өтүп жатып, бир күн Абу Бакыр радияллаху жанынан өтүп калды. Күнүгө азаптайт, күнүгө кыйнайт. Ушундай кыйнайт эле, жаш балдарга жип байлап карматып коет эле, күнүгө кыдырып, бирөөсү уруп, бирөөсү жетелеп жүрө берет эле. Бирок Билал радияллаху ахат деп жүрө берет болчу. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anh bir gün körüp aytdı, "Vahum yasnauna zalika." Uşunday azaptap jatkany körüp li Umayya aytdı, "Ala tattaqillah fi hadal miskin." Bul beçara turasında Allah'dan korkpoysunmu? Kichine uyalbaysunmu? Uşunçalık azaptaysınmı? Hatta mata kaçangacha mınday kıynaysın dedi. Qala anta afsadtahu fanqidhu mimma tara. Bunu sen buzdun, hem özün kutkarıp kal dedi. Sen musulman bolup anan sen bilir davat kılıp silerin sevеңерден bul da uşunday bolup ketti. Bunu sen buzdun, hem sen özün kutkarıp almın dedi. Oşunda Abu Bakr radhiyallahu anh aytdı, "Afal oşunday kılam. Mende mından küçtü, mından bekemirak senin dininde olgan müşrik kulum var, almaşabız" dedi. Fakat qabiltu aytat, "O kabul kıldım, tez ber" dedi. Oşantip Abu Bakr radhiyallahu anh ne kıldı? O alıp Bilal radhiyallahu anh'ı fa'ataqahu azat kılıp jibirdi. Oşol vaqtda Abu Bakr radhiyallahu anh'ın İslamga kirgendigi üçün ele şu azat kılıp boşaltıp jibirdi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anh'ı hicratka çeyin Mekke'de mına uşunday adamlardan jetin azat kılgan, jetinchisi Bilal radhiyallahu anh. Oşonduktan Mekke'de Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anh musulmanlar hatiq dep tanıyt ediler. Azat kıluvchi dep tanıyt ediler. Qaysi bir musulman kıynalıp kalsa, anı azaptap jatsa, kojoyunдар kıynap jatsa, anı satıp alıp azat kılıp koyup jibirет, azat kılıp koyup jibirет dedi. Oşonti bir Zahra degen ayaldı satıp alıp azat kıldı. Azat kıldı ele közü kör bolup kaldı. Oşondan müşriklerge aябай bir tavası kanıp jırgagan gün boldu. Mına sen bizim Kudayыбыз Lat menen Uzaga şirk keltirdiň eleň, mına azaptady sen iki gözüň kör bolup kaldı dep. Oşonda Allah aytadi, "Al ökö hiç kanday fayda ziyan berбейт" dep. Allah Taala iki gözüň kayra kaytarıp berdi. Ne üçin? Men dinge kirgendigim üçin bular meni mıskıldap jatat. Bizdin Kudayыбыз seni kör kılıp saldı ey Allah. Uşlarga şıldın kılbay közündü kaytarıp ber degen, Allah közün kaytarıp bergen. Oşontip Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anh emne kılat ele? Kullarda azat kıla beretler. Oşonda atası aytadi, "Abu Bakr sen bir jakşyrak biznesmen adamsın go" deyt. Biznesmender har daim emne kılat? Fayda var jerge basat. Fayda bolsa al jakka basbayt. Sen biznesmen adamsın, akıllı adamsın. Эми азат кылганга жараша жакшыраак эртең сага кайда пайдасы тие турган бирөөлөрдү азат кылбайсыңбы? Ушундай колунан эч нерсе келбеген, эч бир карай турганы, колдой турганы жок адамдарды азат кыласың. Кичине акылдуу болуш керек да балам деп Абу Бакр Сиддик радhiyallahu anh атасына саат айтат. Ошондо Абу Бакр Сиддик radhiyallahu anh айтты, "Мен буларды эртең келечекте кайра пайдаланайын. Bulardan bir nерсе үмүт кылып мага жардан тийип калсын деген максатта эмес, жалгыз Алланын ыраазылыгы үчүн кылып жатам" деп айтты. Ошондо Аллах Таала Абу Бакр Сиддик радhiyallahu anh туурасында аят түшүрдү. "Ва сайюжаннабухал атқа аллади ю'ти малаху ятазакка." Жакында биз дозоктон таква инсанды сактап калабыз dedi. Сөзсүз албетте таква инсанды дозоктон сактап калабыз. Ушундай таква инсан малыны берет, өзүнү тазалаш үчүн, өзүнүн динин бекемдеш үчүн, өзүнүн малга болгон сүйүү, башка нерселерин чыгарып, динге болгон сүйүүнү алып келиш үчүн, өзүнүн дагы туура эмес нерселерин кетирип, өзүнү тазалап өстүрүш үчүн малыны берип турат. Wa ma min ahadin indahu min ni'matin tujza. Бирөө буга кылган жакшылыкты кайтарып жаткан жери жок дейт. То есть Билал радhiyallahu anh буга бир убакта жакшылык кылып, анан ошол жакшылык үчүн бул кайтаан азат кылып аткан жери жок дейт. Эртең бир адамдын бир жакшылыгын көрүп калайын деген максат эмес дейт. Илля бтига важхи раббихил а'ла. Бир гана улуу Роббисинин ыраазылыгын издеп кылып жатат бул ишти дейт. Аллах Таала эмне деп атат? Өзүнү тазалоо үчүн, тарбия кылыш үчүн малыны Аллах жолуга иштетет. İştetip жаткан малыны бирөөдүн кылган жакшылыгы үчүн кылып аткан жок. Бир гана улуу Роббисинин ыраазылыгын издеп кылып атат. Вала сауфа ярва, жакында бул ыраазы болот дейт. Аллах Таала Абу Бакр Сиддик радhiyallahu anh ыраазы кылууну вада кылган да. Вала сауфа ярва, жакында ушул кул ыраазы болот.
Mufassirlerden bardыгы айтат, ушул аят Абу Бакр Сиддик радıyallahu anhuга түшкөн. Албетте Абу Бакр Сиддик радıyallahu anhu менен эле чектелбейт. Балки бардык ушундай адамдарга болот. Бардык ушундай адамдарга Аллахтын убадасы, бирок түшкөн себеби Абу Бакр Сиддик радıyallahu anhu туурасында түшкөн дейт. Эмне үчүн ушул сыфаттар Абу Бакр радıyallahu anhu бар эле? Ошондон урматтуу бир туугандар, адамдар дин менен баштаганда бул дүйнөдөгү адамдар жалпарга 4 түрдө жашоо өткөрөт. Кээ бирки адамдар бир гана өзүнүн жашоосун ойлойт. Баласын, аялын, үй бүлөсүн, машинесин, туугандарын ушунчалык гана жашоо менен өткөрөт да. Биздин коомумузда аябай көп. Өзү менен өзү болуп жүрө берген да. Эч кимди карабайт. Эч кимге пайда тийгизбейт. Бул жашоо барго бүгүн бүткүл дүйнөлүктөр издеп жүргөн адилеттүүлүк жашоо ушул экен. Адамдын ыйманы алсыз болгондо ушинтип жашайт. Бирөөгө туруп пикир кылбайт, бирөөдүн оңолуусуга, бирөөгө жардам берүүнү ойлобойт да. Ыйманы алсырап кеткенде өзүнүн гана дүйнөсүн, курсагын тоюшун ойлой берет. Жаныбарлар сыяктуу, уй бирөөдү ойлобойт экен, торпогун ойлойт, болду, жүрө берет, жалап жуктат. Тоок да ошондой. Жыланда да ушул сыфаттар. Бүткүл не кылат? Аягы уй койлордун сыфаты ушул экен да. Уй койлор эмне кылат? Өзүнүн баласын гана пикир кылат, курсагы тойсо, жатса болду, ошол эле маселе. Семирсе, чоңойсо, өссө, үйү чоңойсо, машинеси жакшы болсо, ошол менен өтө берет да күнү. Бул ыйманы алсыз инсандардын жашоосу ушинтип өтөт. Бирок зыян бербейт бирөөлөргөчү. Ыйманы такыр алсырап кеткен убакта экинчи деңгээл башталат да. Эми зыян берип баштайт. Ыйманы алсыз адам болсо, эгер милисанын ыйманы алсыз боло турган болсо, барып калсаңыз бир маселе менен акчаңызды алгысы келет. Ооруп доктурга түшүп калсаңыз, ыйманы алсыз болсо, сиздин акчаңызды алыш керек. Сиздин ден соолугуңуз ал үчүн маселе эмес. Ойлоп да койбойт. Маселе сиздин жүрөк чөнтөгүңүздөгү акчаңызды алып, өзүнүн капчыгына салып алыш болду. Ошол үчүн сизди коркутат. Операция кылбаса болбойт. Бул өтүшүп кеткен, муну мындай кылыш керек. Муну мындай кылабыз. Тез орунда бар, жата коюшуң керек, тез эптеп колдон чыгарбай жаткызып, бир нерсе кылып, бир жерди кесип, акча алыш керек болду. Бул карышкырлардын, жырткыч жаныбарлардын сыфаты кирип калат экен. Неге десе, бүт алсырагандарды, четтегендерди, жалгыз калгандарды, кичкейлерди эмне кылат? Күчү жеткенди жеп, ошонун шотунан жашап турат да. Ошол убакыт келип калат экен да. А эгерде бул убакытта дагы мээнет кылбаса, анда жылан чаяндардын сыфаты келип калат. Чоң-чоң уйларды, төйлөрү чагат, кете берет. Неге? Зыян жетсе болду. Муну баягы биздин бир убакытта сөз чыгып кетти эле, маньяк дегенчи. Бирөө дары өлтүрөт, ойнойт, бирөөдү шылдыңдайт, ошол доор келип калат да. А сахаба радыяллаху буну үчөөбүз тең жок экен да. Өзүн ойлогондо да жок. Такыр жок бул жакта, өзүн ойлогон сахаба жок. Өзүнүн жашоосун гана ойлогон эч бир сахаба болгон эмес да. Ал бирөөдүн шотунан жашоо ал буякта турсун. Сахаба радыяллаху анхудун жашоосу элдердин жакшы жашоосуга жетиш үчүн өзүн төмөндөтөт эле. Абу Бакр Сиддик радыяллаху анхунун кылган иши ушул эле. Кулдар азат болуп, эркин болуп кетсин, ушулар кыйналбасын, ушулар бактылуу болсун, ыймансыздар динге келсин үчүн өзүнүн мал жан убакытыны, өзүнүн аброюн, кадыр баркын динге сарат болчу да. Ошол үчүн сахаба радыяллаху анхудун сыфаты башкалардын ийгилиги үчүн өзүнүн мүмкүнчүлүгүн иштетет болчу. А эгерде ыйман алсыз болсо, башканын бактысызды, өзүнүн ийгилиги үчүн башканы бактысыз кылат да. Өзүнүн ийгилиги үчүн башканы бактысыз кылат. Ыйман келе турган болсо, башканын ийгилиги үчүн өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн жумшайт. Сахаба радыяллаху анхудун сыфаты ушул эле. Ошондон бүгүн дагы биздин коомубузда 4 түрдүү адам жашап жатат. Кээ биркилер башкалардын ийгилиги үчүн өзүнүн мал жан убактысын берип, пикир кылып, дин мээнетин кылып, адамдарга жакшы насаат айтып, урушкандарды жараштырып жатат. Ал эми кээ бир инсандар өзүнөн ойлоп жүрүп атат. Жаныбардын жашоосу. Жаныбарлар бири-бирине пайда бербейт экен да, кой экинчи койго тамак бербейт экен. Колунан келсе сүсөт, сүспөсө жөнөй эле тамак жеп, өзүнүн бат-бат жеп алайын деп жарышат. Болду. Андан кийинки деңгээлдегилер ушу алсыздардын шотунан жашап, аңдып жүргөндөр. Эптеп колго бир вариант болуп калса алып калсам. Андан кийинки деңгээлдегилер зыян жеткизсем болду. Пайда болбосо жок, өзүнүн жашоодон да максаты жок. Ар кимге зыян берип эле басып жүрөт да. Ушул 4 түрдүү адам жашап жатат. Аллах Таала сиздер менен биздерди биринчилерден кылган болсун. Башкалардын ийгилиги үчүн, башкалар бактылуу жашасын, ушулар жаннатка кирсин үчүн өзүбүздүн нафсыбыздын каалоолоруну, өмүрлөр убактыбызды, мүмкүнчүлүктөрүбүздү иштетелик. Аллах Таала не деди? Вала сауфа ярда, жакында разы болот деди.
Ошол үчүн Абу Бакир Сыдык радыйаллаху анху ушул сыфаттан Алла баяндап жатат. Биринчиси таква болуп, малын Алла үчүн иштетет, ихлас менен гана. Андан кийин Аллах Тааланы мен ыраазы кылам деп жатат да. Аллах Таала баарыбызга ушу сахабаларга окшоп өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрүбүздү, жөндөмдүүлүктөрүбүздү башкалардын ийгилиги үчүн иштеткенге тавфик берсин.